Бишкектен бир келсе, мына 6 айда бир келдим. Мындан ары тез тез келгенге аракет кылам. Же башка жетекчилер эмес, силерсиңер именно. Жер жерлерден ошо Ак Талаанын акими ким эле? Сиз Кодорчок айылынын элинин, Кодорчок айылынын элинин ыраазычылыгын ала турган сизсиз. Уктуңузбу? Ошол Кодорчок айылында эмне проблемасы бар? Мектеби, жолу, айыл өкмөттөрүнүн иштегени, айыл өкмөттөрүнүн элди кыйнаганы, кыйнабаганы, коррупцияга берилгени, берилбегенин баардыгын карай турган сизсиз. Уктуңузбу? Сиздин мисалыңызды айтып коеюн башка акимдерге дагы. Ошондуктан, акимдер, урматтуу акимдер, жакшылап иштеңиздер. Мен кечээ Чүйдө болгондо Чүйдүн бүт акимдерин, мэрлерин чогултуп, ал жерде эми көп билесиздер, чоң область, ошолор менен сүйлөшүп айттым эле. Аларга 3 күн убакыт берген. 3 күн убакыт берген. 3 күндөн кийин ойлонуп туруп айтасың: же мындан ары мен иштеймин, же ишиңди токтотомун дагы арыз жазып кетемин деп. Себеби, урматтуу туугандар, же иштешиңер керек, же кетишиңер керек. Жөн жүргөн болбош керек да. Мамлекеттик мындай чоң кызматты аркалап, жөн эле ары басып, бери басып, акиммин деп жүргөн же болбосо ошол акимдин убактысын кетирип жүргөн болбош керек. Или будете работать, или уходить, или будем принимать меры, если не будете работать. Макулбу? Силерге дагы ошондой. 2-3 күн ойлонгула, 2-3 күн ойлонгула, карагыла. Баягы кетип эле калбасам болбойт. Бул жерде мындай темп менен, мындай талап менен мен иштей албаймын деп ойлонсоңор, кетсеңер, кетип калгыла. Ордуңарга башка иштей турган, тажрыйбалуу, жүрөгү жалындаган жаштарды алып келип коебуз. Жок, мен иштеймин, тажрыйбам бар, мындан ары дагы элге кызмат кыламын дей турган болсоңуздар, пожалуйста, иштегиле. Только мыйзамдын чегинде, жанагы койгон талаптарды аткаруунун негизинде. Жөндөн жөн аким жүрбөйт. Макулбу?